Махырга эмне сурап атасың? 2-3 тонна алтын. Допустим, ошончо махыр бердик дейли, эмне берип аласың мага? Эми көп эле нерсе беребиз. Жок, аны и так бересиң, башка эмне берип аласың? Биздин Нарында любой жака. Бул аккумулятор уурдап камалган да. Биз голубойлор. Бул Аселя бойдок. А менин бетиме чыгып алган ушулбу? Мурат эмне жоголуп кетти десе, камалып кетипсиң да, 75. Мына чучугулакты мага Асат аке өзү тартып берди. Лигасынын жалпы сүйүктүү күйөрмандары, кайбыз эми чындыгында жеңил алганда. Ассаламу алейкум, кутман кеч, айымдар, мырзалар, көңүлдүү жигиттер лигасынын жалпы сүйүктүү күйөрмандары! Өлкөбүздө жаз, шаарыбызда көктөм, жаштарда сүйүү, бизде жарым финал. Кош келиңиздер! Быйылкы жылдын эсебинде бизде Ош шаарында алгач ирет күлкү майрам, көңүлдүү жигиттер лигасы жарым финалды Ош шаарында өткөрүүнү план кылдык. Андыктан бүгүн баарыңыздар күлгөнү келдик, жыргаганы келдик, маанай көтөргөнү келдик. Оюндун башында бир шаңдуу, катуураак бир кол чаап берсеңиздер, маанайлар көтөргөнчө. Барбызбы? Рахмат. Жарым финалда жети команда беттешет. Анда эмесе ирети менен сахнага чакырам. Мүмкүн болушунча катуураак кол чабуулар менен дем күч бергенче тосуп аласыздар. Биринчи болуп сахнага чыгат, бул албетте жападан жалгыз оюнчу, элдин балдары командасы. Кудайга шүгүр, акыркы жылдары өзү жалгыз ойносо дагы, Кыргызстаныбызда жакшы эле күйөрман топтогон команда, элдин баласы. Кол чаап коюңуздар. Кийинки команда жалаң айымдардан, жалаң кыздардан куралган команда, бул Күйөө Стайл командасы. Кийинки команда Таласым, алтын бешигим, Талас курама командасы. Ош шаарына кош келиңиздер деп бир катуураак бир кол чаап коелучу, Талас. Кийинки команда акыркы жылдарда, акыркы оюндарда, кудайга шүгүр, жакшы эле көрөрман топтоп, мыкты стилде, мыкты тамашалар менен элге жагып келе жаткан команда, бул KG Тур командасы. Оштун ковбойлоруна бир кол чаап коелу. Кийинки команда Ажообуздун жеринен келген команда, Ысык Көл облусу. Балыкчы Сити командасы. Нарын облусу, Байкемдин достору командасы. Соңунда тосо аласыздар, Лидер командасы. Бүгүн сахнада турган дал ушул жети команда жалпыбызга күлкү тартуулайт. Андыктан командаларга дагы бир жолу кол чаап коелу. Убакыт келди, өтүү керек. О банк жана О жаңы кардарлары үчүн дароо 200 гигабайт жана 200 сом алгыңыз келеби? Каалаган Остор дүкөнүнө кошулуп, кош бонусту алыңыз. Биз менен сизби? Досторуңузду чакырыңыз жана ар бир досуңуз үчүн 200 сомдон алыңыз. О банк жана О өтүүгө жана биз менен болууга эң ыңгайлуу учур. Калсар тобунун эң эле аксакалы, өзүбүздүн устатыбыз, агайыбыз, кыргыздын эрке баласы Жеңишбек Айтиев. Кыргыз эстрада ырчайымы Айжамал Кабылова. Жан, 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 жолуктум кайдан, акылдан алдым азап. Калысар тобунун төрагасы, Ош шаардык маданият жана жаштар башкармалыгынын башчысы Элдияр Кадыркулов. Чындыгында ар дайым маданиятты, жаштарды колдоп келет. Биздин долбоорубузду дагы сезондун башынан бери колдоп келет. Маданият башкармалык, жаштар башкармалыкка бир кол чаап коелу. Рахмат. Кийинки Калыстар тобунун мүчөсү, легенда, тамашоо чемпион, көп кырдуу талант, Нонейм командасынын капитаны Мурат Жалиев. Музыка кичине жарашпай калды, а? Гүлжигит экен ырлары болуш керек эле негизи. Албетте, Мурат, кош келдиң. Көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Кыргыз эстрада ырчайымы Асель Касымова. Яше, яше. Негизи биз Нонейм командасы жаңыдан сахнага аттанганда ушул жигит шаарыбызда орус КВНнин алып баруучусу болуп мен ордуна бул жерде турат эле. Ушул жигиттин салымы биздин сахнага аттанганыбызга аябай чоң. Калыстар тобунун курамында бизнес тренер, КВНщик Султан Рахманов. Соңку калыс, көңүлдүү жигиттер лигасынын мыкты демөөрчүсү, Аманат кыймылсыз мүлк департаментинин негиздөөчүсү, мыкты жигит Умар Кыргыз кол чабуулар. Кыргызмын, кыргызмын мен, таймаштан жеңилбеген кыргызмын. Чындыгында мында оюндун башында бир команданы сахнага чакырсаң, биринчи сахнага чыгып элди күлдүрүш абдан кыйын. Ошол себептен, урматтуу калыстар тобу, мындай командалар, жигиттер, оюнчулар өзүнүн маанайын көтөрүү максатында, сиздерге бир аз күлкү тартуулоо максатында биз биринчи сиздер менен суроо жооп конкурсун ойнойбуз. Ар бир калыстан бирден суроо, командалардан бирден жооп болот. Анда эмесе баштайбыз разминка конкурсу. Биринчи болуп кимден баштайлы? Микрофон кимде? Кыздын кырк чачылуу дейт, андыктан Асель Касымова, сизден баштайбыз. Командалар, бирден жооп. Чоң рахмат, кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу коноктор. Жеңиш акеге берейин десем, сен айта бер деди, мен айта берейин. Анда вопросум биринчи. Кыздарга негизи көп жакшы нерселер пайда болуп атат да, ачылып атат магазиндер, салондор дегендей. А эмне үчүн эркектер үчүн эч нерсе жок? Айымдар үчүн шаарыбызда деги эле өлкөбүздө көп нерсе ачылып атат, эмне үчүн эркектер үчүн жок? Ошондойбу? Бисмилла. Элдин балдары командасы, сурооңузду кайталап кое берсеңиз болот. Айымдар үчүн косметология, салон, ушундай магазиндер ачылып атат, жакшы. Эркектер үчүн эмне үчүн жок? Биз командабыз менен кеңешип, бул суроого жооп бербей эле коелу деп сүйлөштүк. Рахмат. Кол чабуулар. Рахмат, Талас командасы. Кыздар үчүн көп нерселер ачылды, балдар үчүн эмне үчүн жок? Жаныңыздагы Умар Кыргыз көрүнбөй эле сары кийинип ачылып алыптыр го өзүнчө. If you wanna see my Лидер командасы, Асель эже, сурооңузду берип коюңузчу гана. Айымдар үчүн көп жакшы нерселер ачылды, эркектер үчүн жок. Эмне үчүн? Эркек маймылдан кичинекей эле сулуу болсо болот дейт го бир аз элечи. Икрамга деле жашап жүрбөйбү? Саламатсызбы, Girl Style командасы, сурооңузду кайталап коесузбу? Айымдар үчүн жакшы нерселер ачылды, эмне үчүн эркектер үчүн жок? Эркектер үчүн эмнеге жок? Баня ачы, аш бар, жайлоо бар, балык бар. Просто сүйлөшүп көрүш керек да эркектер менен. If you wanna see my If you wanna Элдияр Кадыркуловдон болсунчу. Саламатсыздарбы, урматтуу жалпы катышуучулар, урматтуу күйөрмандар. Менин суроом бир эме, макал эле улап койсокпу дейм. Жашты көрсөң, бата бер дейт. Жашты көрсөң, бата бер. Болду. Дальше улагыла өзүңөр. Өзүңөр таап алгыла. Лидер командасы. Иштер жакшыбы? Жакшы, ака, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Мен мощный мын, ака, суроону бериң. Жашты көрсөң, бата бер. Икрамды көрсөң, кача бер. Чыкпай эле коеюн дедим эле, өкүл атам айткандан чыктым да. Бул жерде азыр өкүл ата, өкүл бала иш берип атат окшойт, а? Жашты көрсөң, бата бер. Канча мээр алмашты, жерди кучактап жата бер демекчи. Эч алмашпай койдуңуз го сиз, ака. Кадыр жазып бербеди случайно? Жок. Жок, негизи өзү жакшы кадр алмашпайт. Ооба, ошо. Ол Элдияр мырзага шаарыбыз муктаж чындыгында. Могу площадьтагы ар бир майрамдагы иш чараларды бул жигиттин салымысыз өтпөйт, билесиз. Ноокаттан. Тилек Султан мырза, сразу суроо, кеттик. Саламатсыздарбы, урматтуу командалар, урматтуу көрөрмандар. Кыргыз киносу акыркы маалда өтө сонун темп алып атат. Ошон үчүн суроо: сиздин командаңыз жөнүндө кино тартканда кандай деп аталмак? Элдин балдар командасы, кайра башынан кайталаңыз эле. Сиздин командаңыз жөнүндө экинчи кинону тартканда кандай деп аталмак? Биринчи жолу тартканда эле атылып кетмек, экинчисин тартпайт эле да. Анан эгер ошол кино лидер жөнүндө тартылып калса, «Псих Мастан Карадова» деген кино тартылмак дейт. Жакшы күлөбүз деп үмүт кылып албаңыздар, кичине слабыйраак айта бериңиз, э. Сиздин командаңыз жөнүндө кино тартканда кандай деп аталмак? Биздин команданы билбедим го, бирок «Карадова 2» деп тартпайт элек да. Эми «Карадова 1»ге караганда «Карадова 2» анча кетпей калды деп эми жаштар артыбыздан сүйлөйт да, анан ошого шүгүр, бирок өзүн актады негизи. Ассаламу алейкум. Байкем достору, Нарын. Нарын, сиздер жөнүндө кино тартканда кандай деп аталмак? Азыр кино тартыштан деле коркуп калдык. Бека таксист ошибка иштейби депчи. Айжамал Кабыловадан бир суроо болсун. Кутман кечиңиздер менен, урматтуу кыргыз элим, урматтуу командалар. Бүгүн баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Менин суроом мындай болсун. Тиш ооруса, стоматологко барабыз, э? Ич ооруса, кайда барабыз? Барчу жер бир эле жер бар го. Ака, айтып койдуңуз да, болсо сиз дагы ойноң бизге кошулуп. Кечиресиңер. Жо, ич ооруса адам каяка барат? Ошол жакта айттым да, э? Эмнени айттыңыз деп сурап атат. Давайте, жооп, кеттик. Эч ким барбай калды. Эч ким барбай койду. Нарын. Тиш ооруса, стоматологко барасың, ич ооруса, кайда барасың? Бизде Нарында любой жака. Жеңишбек Айтиевден суроо. Саламатсыңарбы, урматтуу жаштар, урматтуу Ош шаары, урматтуу зал. Бардыңыздарга кутман кеч каалаймын. Сонун жаштар келиптир, сонун отуруңуздар. Салам, катышуучулар, силерге ийгилик каалайбыз. Күз күрөш дейт, жаз жарыш дейт. Не жаңылык болуп атат? Күз күрөш, жаз жарыш, силерде эмне жаңылык болуп атат? Жазды билесиңер, жазда не келет, нелер болот? Привет, Победа, братан. Вай, как видеть тебя, я рада видеть после вечер. Можно вопрос? Все. Күз күрөш, жаз жарыш, эмне жаңылык болуп атат анан? Жаңылык, ака, ошо кыздарга гүл берсек, телеграмдан сатып ийдат да. Саламатсызбы, Гел Стайл командасы. Саламатчылык. Күз күрөш, жаз жарыш, жаз келди, эмне жаңылык жаз? Ака, жаңылык эле сурай бересиңер. Биз силерге эмне, радио узелбизби? Ютуб бар го, ошол жактан карагыла. Саламатсызбы, Балык Сити командасы, сурооңузду кайталап коесузбу? Күз күрөш, жаз жарыш, жаздан нелер келет, анан эмне жаңылык? Көлдө жаңылык өсүп баштады, ака, баралыбы? Айт. Аны башынан өткөзгөн адам билбесе. Айтык, ака. Умар Кыргыздан суроо болсун, андан кийин Мурат Жалиев, сиз жыйынтыктайсыз. Ассалам алейкум. Суроо мындай: эркек киши утса, супермен, а аял кишиси утса, жез кемпир. Эмнеге? Гел Стайл командасы. Эркек кишиси утса, супермен, аял кишиси утса, жез кемпир. Эмнеге? Эми сизге суроо жаралат. Аялга мындай жардам берген эркек эмне үчүн подкаблучник болуп калат да, кол көтөргөн эркек эркек болуп чыга келет? Умар байке, сурооңуз эми бир жолу айтып коюңуз, мүмкүн болсо азыр мен эстеп турайын жакшылап. Эркек киши утса, супермен, аял киши утса, жез кемпир. Эмнеге? Мен сиздин өзүңүздүн бир подкастта айткан сөзүңүз менен жооп берейин. Ушу менин көп нерсеге башым жете бербейт да, билбейм. Умар Кыргыз командаларга жакшы сунуш киргизген. Эгер Умар Кыргыздын буга чейинки берген подкасттарынан бир видео колдонуп же өзүн сахнага алып чыгып колдонсоңор, эң жакшы мыкты тамашага Умар Кыргыздын атынан $100 акчалай приз бар. Рахмат. Бир суроо менен разминка конкурсун жыйынтыктайбыз. Мурат Жалиевде кезек. Үнүңүздү сагынды эл. Рахмат. Ассалому алейкум, жандарым. Мен да силерди сагындым чындап. Чтобы командаларга оңой болуш үчүн менен оңой суроо. Менин тоналкам билинип атабы? Менин тоналкам билинип атабы дейт. Жеңиш акенин аркасынан кирип тоналка коюп чыкканбыз. Айта берейин, ошону. Кадырды айтпаң, ол алып барчу да. Гел Стайл командасы, жооп берип коесузбу? Ой, суроо берип коесузбу деген. Мен жооп берсем, оордам айлам келет. Менин тоналкам билинип атабы? Кайсыл жактан үн чыгып атат, көрбөй атам просто. Ака, кандайсыз? Сиз легендасыз, ака. Шуну айтып коеюн дедим эле, мен чоңойгондо сиздей болом дейт элем мурда. Азырчы? Азыр эми шүгүр, аракет кылып атабыз. Менин тоналкам билинеби? Сиздики, ака, толук берсеңиз суроону. Мен ошондой деп атам, менин бетиме коюлган тоналка сага билинип атабы? Сиздикин билбедим, ака, жеңишкенки билинип атат бирок. Элдин балдары командасы, ака. Менин тоналкам билинип жатабы? Кандай түстө кой деп айттыңыз эле биз, ака? Просто агарт деп айтпай калган экен. Привет, обувь крем. Я. Обувь крем дейм. Вопрос. Моя дедушка Устат, тебе уважаю вас очень сильно. Молодец. Икрам, мынанын адресин бересиң мага. Менин бетиме коюлган тоналка билинип атабы? Просто кара костюм кийгениңизге бетиңиз окшош болуп калыптыр да, ака. Болду? Нарын, салам алейкум. Алейкум ассалам, куш келипсиңер. Менин бетиме коюлган тоналка билинип жатабы? Кайсы жериңизге койдурдуңуз эле сиз? Бетиме деп атам го. Акыркы, всё. Мурат Жалиев, кол чабуулар. Аз да болсо маанай көтөрүлдү, буюрса күйөрмандар кийинки беттешке, оюнубузга, кийинки конкурска даяр, буюрса командалар даяр. Урматтуу калыстар тобу, мүмкүн болсо өзүңүздөргө белгилеп алсаңыздар, анткени бул жарым финал. Буга чейин Бишкек шаарында лигабыз уланып келген. Дал ошол оюндарда командалар жылдызча топтогон. Ошол жылдызчалар кошулуп, бүгүнкү оюндун жыйынтыгы менен 5 команданы биз Финалга чыгарышыбыз керек. Калыс тобунун төрагасы Элдар мырза, алдыңызда беш медаль бар. Ошол беш медальды бирден бирден финалга жолдомо алган командаларга оюндун аягында тапшырасыздар. Буга чейин Элдин балдары командасына, тилекке каршы, нөл жылдызча, Геол Стайлда эки жылдызча, Талас командасында бир жылдызча, KG Тур бир, Балыкчы Сити командасында эки жылдызча бар. Нарын Байкемдин достору командасында үч жылдызча алган буга чейин, Лидер командасы үч жылдызча. Ошол жылдызчаларды кошосуздар, бүгүнкү оюндун жыйынтыгы менен аягында беш команданы финалга алабыз. Анан долбоорубуздун, лигабыздын редакторлору Калыбек Турдубаев жана Икрам Юлдашевка бир кол чаап койсоңуздар. Эки жигит, азаматсыңар. Анда эмесе, урматтуу командалар, фристайл конкурсуна ийгилик, рахмат. Бизди Асад Продакшн съемка кылып аткан кез, урматтуу көрөрмандар, мүмкүн болсо жакшы колдоп, жакшы күлүп олтуруп бериңиздер. Анда эмесе, фристайл конкурсу менен алдыңыздарда Элдин балдары командасы. Ассаламу алейкум! Бизге оюндун алдында ушундай WhatsApp'тан сообщение келди. Кимде ким Умар Кыргызды сахнага алып чыгып кошо ойносо $100 берет экен деп. Атаң көрө, мен акчага кызыкпадым. Билесиздер, мен жалгыз ойнойм, мага чындыгында жардамчы керек. Ошондуктан сураныч, Айжамал жамага жардам берип коюңузчу, пожалуйста. Кыйнаба дейт го, келип эле. Мындай кылабыз, Айжамалжы. Мен сизге биринчи көрсөтүп берем, эч кыжаалат болбоңуз. Эки эле неме бар. Ана башында сурап алайын. Кыргыз тасмаларынан же Голливуд тасмаларынан? Кыргыз тасма болсун, албетте. Кожо жаш кино тасмасынан үзүндү ойнойбуз экөөбүз. Уктуңузбу? Мен көрсөтүп берем биринчи. Элестетиңиз, сиз Зулайка болосуз. Мындай. Айланайын, кожо жаш, кийиктерди атпачы. Убалы кыргыз элине тийип жүрбөсүн дейсиз да. Анан мен кожо жаш болом, мына асказо да. Мынакта мынандай турам, мындай. Э, Зулайка! Былжырабай нары тур. Мен бул эт менен кыргыз элин багышым керек. Так деп ат коем. Болду. Жаттап алдыңызбы? Сиз Зулайка болосуз. О, Кудай, жокотсоңуз. На. Айланайын, кожо жаш. Кожо жашты кийикти атпа деп унантышыңыз керек да. Кийиктерди атпачы, убалы кыргыз элине тийип жүрбөсүн, а? Пожалуйста. Жакыныраак туруң мындай. Уже асказого чыгып келип алдыңыз, кожо жаштын аркасында турасыз сизчи. Айланайын, кожо жаш, кийиктерди атпачы. Азабы кыргыз элиме тийип жүрбөсүн. Кожо жаш. Тойдогудай эмес. Кинодогудай айтсаңыз сиз. Айланайын, кожо жаш, ыйлап. Деп ыйлаң. Баштан. Кыйнабай элемин го, туз жүктөп айтам го мен. Айланайын, кожо жаш, кийиктерди атпачы. Азабы кыргыз элиме тийип жүрбөсүн. Кожо жаш бир бери турчу дегендей эле болуп калдыңыз. Майли, сиз мияка отуруңузчу, эми кожо жаш болосуз. Кожо жаш болосуз, туруң мияка. Эми мынтесиз сиз. Эй, Зулайка, былжырабай нары тур дейт. Ушинтесиз, уктуңузбу? Жок, Зулайка ойной албай койсо айтпайм да анан кийин. Азыр мен Зулайка болом сизге. Кеттик. Айланайын, кожо жаш, кийиктерди атпачы. Убалы кыргыз элине тийип жүрбөсүн. Эй, Зулайка! Бираз жеңилирээк болсун анда. Жеңилирээк болсун. Жеңилираагына ойнойлу дейм, будан башкасына. Титаникти койгун. Кыжаалат болбоң, мен алдыга турам. Мен Роза болом, сиз Жек болосуз. Келиң, туруң. Каяка кеттиңиз? Жөн эле коет окшойсуз, э? Пожалуйста. Кол чабуулар, Айжамал Кабылова. Көп жылдан бери жалгыз ойноп келе жатам. Анын арасында элдерге анча мынча жат көрүнүштөр болду, кээ бирине жакпады. Ошолордун арасынан мага бир психолог байланышты. Элестетиңиздер, психологдун кабинетинде болгон окуя. Так, Кумарбек, сиз ошондо буну сахнадагы образ деп атасызбы? Ооба, эже, образ, сиз түшүнбөй калыпсыз да, просто буну эл түшүнөт өзүчү. Менимче, сиз өзүң менен өзүңүз сүйлөшүп атасыз. Сиз деле сүйлөшүп атасыз го өзүңүз менен, эже. Менде бир сизге сонун укол бар. Эми укол жөн эле коелу, эже, бул оору эмес. Бул эл түшүнөт, жөн эле образ бул, уколдобой эле коелучу. Уколдош керек. Мурат, уколду сай. Азыр. Эже, койгула, брат, кой. Кой, брат, жөн. Сайбайлы, кой, брат, кой. Кой, брат. Кой дейм, брат. Кой. Кой дейм, брат. Кой дейм, брат. Кой, кой дейм, брат. Өзүңүз кармаңыз. Эмне болуп атасыз? Айттым го мен сизге азыр эле. Эмне өзүңүз менен өзүңүз ызы чыгып атасыз биякта? Сайбайсыңбы укол тез тез сен? Туруп туруң, эже, воздух чыксынбы? Рахмат. Рахмат. Урматтуу калыстар тобу, телефонуңуздарды дайым карап туруңуздар, сураныч. Эсилче өкүл атам жазып калышы мүмкүн, элдин балдары өтүш керек депчи. Ошо. Чоң рахмат, элдин балдары! Рахмат, элдин балдары командасы. Тилекке каршы сизде 0 жылдызча. Хотя 1-2 болгондо жазмакмын да, чындыгында. Улантабыз. Кийинки команданы тосуп аласыздар, алдыңыздарда айымдардан, кыздардан куралган команда. Girl Style командасы. Не кылайын эми? Эки кызым турмушка чыгып кетти. Бирөөсү турмушка чыга албай ичип жүрөт. Чык, чык деди, эми чыктым. Хотя бы эми анекдот айтып берип коеюн, күлүп коесуңар, а? Илгери бир кыргыз, орус. О, чоң кыз, таанышылбайлы. Чоң кыз, таанышылбайлы. Үйгө эрте кайтышат, чыпалагын кийгизсең, апасына айтышат. Көчөнүн балдары. Чоң кыз таанышылбайлы, кандай дейсиз? Жумагүл, жакшына болчу ба. Ой, ой, эй, Жумагүл эмес, Жумабек менин атым, өй. Жакшына болчу дейм, образдан чыкчы. Фае, кыздар ушундайсыңар да, э. Бир мындай таанышып коеюн, внимание берип коеюн десе, өзүңөрчө эле өзүңөрдөн кетип, анан жигит жок, жигит жок десе, турбайбы алдыңарда кыргыздын кыран ачтанган жигити. Вот именно, ат жыттанган деген, бок тебелеп келген эмес. Просто жана Мокем менен 5-5 улак ойногонбуз да. Ошон үчүн эле жоңуз келем, таанышып коелу, ничошка экенсиз. Жамашпай жоголчу бар. Ух ты! Ама маза кыз экенсиң, э. Сен мындай характериң жакты бар го, катын боло турган кыз экенсиң. Сени только мына тарбиялаш эле калыптыр да атаң көрө. Ушундай кыздарды эркектер каяктан карабай жүрөт дейм да. Карайт эле. Просто алардын махырыма акчасы жетпейт. Махырга эмне сурап атасың? 2-3 тонна алтын. Эмне? 2-3 тонна алтын? Билесиңби, азыр канча турат? 300-400 миллион доллар турат мындай. Сен өмүрүңдө 2-3 тонна эмес, даже 10 грамм алтын көргөнсүңбү? Могу турушуңачы, 10 грамм эмес, даже мындай 5 граммбы, 200 килограммдай жез берсе деле тийип кетчүдөйсүң бар го. Мына кыздарга түшүнбөйм, махр эмне экенин билесиңерби? Жок, базар жок, негизи ол делечи бала белде, катын жолдо деп коет, а такчы. Ничего, ал таап берип коебуз ал акчаңардычы. Допустим, ошончо махр бердик дейли. Эмне берип аласың мага? А? Эми көп эле нерсе беребиз. Жок, аны и так бересиң, башка эмне берип аласың? Жумагүл, азыр ушул жерден токтотпосоң, мойнуңу жулам. Жок, карындаш, сен капа болбо, просто алдыңтип махр сураганыңарданчы мына кыйын биле күчтүү жигиттер сынып калтабыз жаман, э? Акчам жок эле деп айтчы, үйлөнө албай жүрөм, акчам жок деп. Жок, эми башка движение кылып жүрөбүз да, акча тапканын айласын кылып дегендейчи. Жумагүл, кой эми образдан чыкчы. Бүгүн важный оюн. Мына мисал үчүн калыстар тобунан Мурат Жалиев келип отурат. Мукемби? Ол менин братаным болот да. Улакты деген укмуш чабат да, бир чапканда 2-3 улак чабыпчы, бир улакка тойбойт олчу. Даже керек болсочу, бул мукечи мындай көптөн бери көрүнбөй калды, ушу сурап кетейинчи. Брат, атайын келип калыпсыз, мындай жашоодо бир бар болуп эле чыгып каласыз, бир жок болуп эле кетип каласыз. Эмне проблема болуп атат, брат, эмне болуп атат жашоодо? Сен эмне билбейсиңби? Бул сахнага чыкса эле элдин көзү ушуга тиет имиш. Ой, эй, келипке ушуга кайсы фокус жок адамдын көзү тийген дейм да. Мукеге көз тийип атса андайчы, Жеңиш айтып давно эле өлүп калыш керек эле бар го. Ушу Жеңиш Айтиевчи кечке жаза берип тойгозду деген. 3 аялы барбы? Балдары канча экенин билбейм эми. Ошондо мени 4-чүсү кылып алабы? Жаке, болбойт да мындай кылганыңыз. 3 катыныңыз бар экен, уялбайсызбы? Жок дегенде 4-чүсү фигурный сулуусунан албайсызбы, братан, э? Мына жерде Элдияр бар экен, а? Ушу Элдияр, сен ама укмуш баласың, э? Сен өзгөчө баласың бар го, мына заман өзгөрдү, ушу Элдияр өзгөрбөйт, э? Бул келгенден беричи 4 мээр алмашып тур, бул до сих пор ордунда турат бар го. Мунун себебин мына мен билем да. Мунун кызматына эч ким кызыкпайт да. Вот. Бул мэр болсун эле бир жылда алмашып кетет. Ооба, эбе, мына жерде Асель отурабы? Ооба. Асель Касымова. Асель, мен милфон болбойсуңбу? Мындай акча, үй, машина, дом баары сенден, калганы менден. Жерде ничешка болуп Айжамал отурат экен да. Айжамалга сөзүм бар эле, Айжамал алтыным. 3 мүнөттүк ырдан кийин эмнеге рахмат достор. Кийинки чыгармам сиздер үчүн жаңырат деп мына кыйналып каласың, чарчап. Жөн эле рахмат достор, кийинки чыгармам десең болбойбу? Эми сага эмне? Ырдаса өзү үчүн ырдап атпайбы? Жок, ырдайт, просто рахмат достор деп алдыга ооз эрип кетип атпаймынбы? Мына Умар кыргызгачы менин сөзүм бар да. Эмне сөзүң бар? Мынияка алып чыгып алып айтып албаймынбы? Давай, давай, алып чыгайлы. Умар кыргыз сахнага чыгып бересизби? Ассалому алейкум, братан. Кош келипсиз. Ака, эмне болуп атасыз? Инстаграмдан лицоңуз кетпей атабы? Кечке жазат, рекламага кошуп койчу, видеоңо кошуп тартчы деп. Азыр мен сизге рекламанын пигин коюп берем. Да, Жумаш Автосалон айнымай жок, да. Урматтуу достор, алдыңыздарда Умар псих келип калды. Мына көрүп турганыңыздар деле бул корейский эмес, сакалы бар дубайский. Привозной мотор, Карфакстар таза, кааласаңыздарчы, Ямага алып барып текшерип деле көрсөңүздөр болот. Карап тургандай эле аял киши гана минген экен. Иш үй, иш үй, левый жүргөн эмес. Эми малды сатсаң, айыбын айтып сат дейт. Көрүп турганыңыздардай, эт жок, только сөөк. А так шумоизоляциясын өзүңүздөр оңдоп аласыздар. Комплектациясын карабайбыз, кыздар. Эң главный мында акча быр. Акча бырбы? Ооба. Аида, бизди жалгыз калтырып турасыңбы? Негизи мындай сулуу эмес болсо деле, акчасы көп болсо, сулуу көрүнө берет го. Сиз азыр аябай сулуу көрүнүп жатасыз. Мен сулуу, сиз жакшынакай дегенде экөөбүз жүрүп албайлыбы? Мен жолукчан кыздар жагат да мага. Мен билгем Умарга оронгон кыздар жагашын. Ошон үчүн эртең менен пешмок келгем да. Аида бирокчу тамак жасай албайт, а вот мен жасайм. Бул сэндвичти өз колум менен жасадым, жеп көр. Жебе, жебе, мунун колбасасы халал эмес. Умар, жаңылыктарды уктуңбу? Башка мамлекеттечи бир кыз жигитине засос салып өлтүрүп коюптур да. Просто алдындай туура эмес кылып алганда тишти аралаштырбаш керек болчу. А вот мисалы мен билем, жүрбөйсүң көрсөтөм. Жумагүл, койчу. Умар өзү айтсын, кимди тандашыны, кандай кыздар жагышыны. Мага сулуу бизнесмен кыздар жагат. Ай, сулуу болуп, бизнесмен болуп турганда алдыңа биз жалжактабайт элек го. Умар кыргыз, кол чаап коюңуздар. Чоң рахмат баарыңыздарга. Негизи биздин көңүлүбүздү мындай кыйбай, кыз балдар деп колдоп берген Умар байкебизге терең ыраазычылык билдиребиз. Бирок сөздүн ачыгы, Умар байке, сиз Инстаграмда видеоңузда айткансыз, 250 миллион просмотр ала турган болсо 100 доллар берем дегенсиз да. Анан бул видео эртең Ютубка чыгат дегендей, 5-6 саатта 250 000 смело алат да, э? Акчасын кандай кылабыз? Наличкабы же переводпу? Жок, кыздар, ал биз Асат экөөбүздүкү, алчы силер. Ай, ошо эркектер майдаланганыңарды койбодуңар. Акчанын деле кереги жок. Girl Style командасы, чоң чоң рахмат. Girl Style командасы, бир катуураак кол чаап бериңиздер, туугандар. Кыз балдар. Кийинки команда сахнада Талас курама командасы. Эмне эле болуп атасың эми, чеппей атып? Билбейм, эй, жастын элеби пайдасы бирдеке болуп атат окшойт, мен кичи. Ой, турчу, мындай жалжактабай, турчу, жөн, жөн турчу. Мынакей, Таластан бери келдик, туурабы? Туура. Оштук туугандар кандай гана меймандос экен, эй. Өтө. Таластан бери келсек, эч ким тосуп алган жок го чиркин, эй, эй. Бол, бергел, бергел, ызы чуу кылбай турчу. Таластан келдик го. Ошто болуп аткан чындык нерселерди айтайык. Айтайлы, чындыкты. Айтайык. Мисалы, мына нелер болуп атат? Чындыкты бетке бетке айткан жакшы негизичи. Конечно, айталык. Мисалы, Кадыр акенин киносу актабай калды. Чындык бул. Туура, туура. Так. Эй, эй, эй. Кой. Анчалык чындыкты эмес дейм, амай. Анчалык чындыкты эмес мындай. Мисалы, Оштун мэри Жеңишбек Токторбаев бир жакшынакай эле иштеп аткан, жумуштан алып салынды. Чындык бул дагы, туурабы? Чындык. Айтыш керек. Эй, анчалык. Уксаң? Рахмат. Анчалык чындык эмес дейм. Мына, мисалы, Универсал командасында ойногон Актилек аке депутатка койду, туурабы? Туура. Туура, бирок өтпөй калды, туурабы? Туура, ну ничего, болуп турат. Ничего да, болуп турат. Кийинкисинде. Мисалы, сиз, алыска кетпей эле коелу, сиз жашыңыз 30га келип атат, кыз эмес, ит дагы карабай атат, туурабы? Туурабы? Карт бойдок экениңизди билсин эл. Эй, эй, мына. Эй, бери келчи. Эмне, эми ошолорду ушул жерден обязательно айтыш керек? Айтайлы, чындык болгондон кийин айтайлы. Э, мейли, мен мейли. Мына, Умар кыргыз деле жүрөт, мисалы, үйлөнө элек. Ал азыр эле үйлөндү го. Бул деген, бунун деген акчасы бар, бунун деген байлыгы бар. Эмнеңиз бар сиздин? Так, мен эмнем бар? Так, мен эмнем бар? А, мына кепкам бар мен. Так, дагы бир. Туфлим бар. Эки. Так, дагы эмнем бар эле? Так. Тиги меники эмес, бул. А, мына костюмшум бар. Муну бартерге албадыкпы? Эми чындыкты айтып атпайбызбы? Мына, экөөбүз окшош болуп турат. Ака, пожалуйста, берип туруң, Оштон келип эле беребиз деп, реклама тартып беребиз деп албадыкпы? Эми айтпайлыбы ошону, чындыкты эле? Эми жөн эле койчу, эми ошонун баардыгын айтыш керекпи? Мына, бек, түшүнсөң, жарым финал. Туура. Туурабы? Туура. Туура. Бизге эки жылдызча керек болуп атат. Жылдызча бербейт экен да бүгүн, тиет да. А, да? А, медалды аткан. Финалга өтүш керек да, иши кылып. Аха. И баса, мен сен өткөндө жарым финалга бир Оштон мындай бир күлкүмүштүүрөөк адамды чакырып кой дебедим беле? Чакырдыңбы? Чакырдым, чакырдым, чакырдым. Ооба, чакырдым. Келатат, келатат. Келаткан негизи. Азыр келип калат го дейм. Келат. А, мына, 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 келди, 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 келди. Айттымбы, келди. Жанагыдай бул жарат, жарат. Жарат өлдү. Бул эзет да, эзет. Бул жөн эле туру го. Чакыр дедиңиз, чакырдым. Бул мындай бирдеке эле сүйлөп, мындай күлдүрүп. Күлдүр деген жоксуз го, сиз жөн эле чакыр дедиңиз го. Чакыр дедиңиз, мына чакырдым. Туяттан, мен мындай бирдекелерди айтып, мындай элди күлдүрүп дебедим беле? Ошентип айтпайт белеңиз анан башында, элди күлдүрсүн деп. Жөн эле чакыр дедиңиз эле, чакырып койдум да, келди. Туй. Эчтеке эмес. Бул жаман турушу күлкүлүү да мунун, Турушу күлкүлүү да, караң, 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 караң. Бир жерде карап турупчу. Шап карабай коет. Анеке, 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 анеке. Бул дагы карап туруп карабай коет. Ане, ане, ане. Бул эки жолу карап туруп карабай коет да. Бул керек болсочу, Том Жеридеги мышыкты турап коет. Койчу. Ооба, ооба. Анеке, анеке, анеке. Өлтүрөт да. Бул жаман секирет экен бирок. Мынеке. Ами. Дагы секирет экен, дагы секирет. Анеке. Ами. Бул жаман бийик көтөрүлөт бирокчу. Мына. Опа, опа. Кадыр жарым атышты керек болсочу. Тебем деп барып туруп тепей коет да. Ушундай да, погодкасы күлкүлүү да мунун, погодкасы. Ана, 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 ана. Во, во, во. Бул керек болсо бийлейт. Койчу. Атай Өмүрзаковдун бийине бийлейт булчу. Да. Кана, кана. Мынакей. Башын көрдүңүзбү, башын кыймылдаган. Бул керек болсочу, башы тура берет, денеси үч жолу мындай айланып коет экен. Кой, андай кыла албайм, э? Пластилин кылып койдуң го мени, э? Бул ше, мына үстүндөгү рубашкасын чечип туруп жерге бир чабат экен. Койсоң? Карап турсуң, акырын чечет. Чечет, ана, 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 ана. Айтканмын эмеске. Жарат да бул. Ана, ана, айттым го, айттым го. Керек болсочу, бул шымы чечет. Кой, турсам жок. Турат го шымыңыз. А, турсам жок экен деп коем да, мына турсам бар экен шым. Эртең менен турсам жок деп коем да, ошо. Силер эмне кылып атасыңар, э? Ошо. Бир нерсе деп мындай текст жазып бербейсиңерби мага, э? Жөн эле чыгып, эмне жерде мен бир нерселерди аткарып эмне эле болуп атам мен, э? А? Бир нерсе десеңер мен текст айтышым керекпи мен? Ошо да, могу да. Текст берсе мен сизге берет белем, айтып келип деп элди күлдүрөт белесиз. Айтыңыз, бир нерсе. Не? Анда дыр дыр дыр. Дыр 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 дыр. Дейчи. Дейт. Дейчи. Ана дейт экен. Өлө экен, э. Жаман дейт да. Дейчи. Мынакей, мынакей. Ами. Анда. Э, ошентип өзүң айта бер, түшүндүңбү? Э, нормальный мындай текст жазып бербейсиңерби? Э, ушундай күлкүлүү баланы колдоно албайсыңарбы, э? Э, бир нерсе деп жазып койбойсуңарбы, э? Мен бир нерсе күлдүрүшүмө каршы күлөм деп турат мыналар, э. Э, мен турушум ушундай күлкү, мен сүйлөсөм, булар вообще агып калат, эй. Көрдүңүзбү, без текст күлдүрөт да бул. Эмкиде нормальный текст жазып койгула, түшүндүңөрбү? Болду, болду. Мен нормально күлдүрөйүн. Болду, болду, хорошо, хорошо. Май. Жини жаман да мунун. Урматтуу айымдар жана мырзалар, Эпштейндин эң жакын досу Трамп чалдын фирменный бийи менен тамашаларыбызды баштайлы деп чечтик. Маэстро. Азыркы тапта негизи эле баардык жерде мэрлерди алмаштырып атат. Элестетебиз, Ош шаарынын мэри Нурлан Мотуев болуп калса кандай болот? Снос хочу. Самса хочу, понимаете? Надо лежит под напрягом. Ошко келсең, мынау Кадырдын напрягында. Калыстар болсоң, тетиги Умардын напрягында. А, кстати, Умар, сен мыкты тамашага 100 доллар берем деп турсуң, туурабы? 200 доллар үстүнө кошуп берейин, жөн эле отура бербейсиң, кандай дейсиң? Если кааласаң, 1000 доллар кошуп берейин, Умар кыргыз эмес, просто эле Умар болуп алчы, э? Так, мага кызы керек. Ичпеген, чекпеген, алдап кетпеген ак көңүл. Желательно оштук кыздардан болсо жакшы болмок. Ака, ака деп турганчы, барбы, эси жок. Давайте, мен Бишкекти титиреткен кеттим. Шыбакай, давай. Көрөбүз, таластык кекеч таксист. Кандай кылам? Эй, машина жүрдү уже, айдай берчи. Такси. Кыч. Даң. Жайрак чап. Даң. Мейли. Музыка коюп койбойсуңбу? Живой эле ырдап бербейинби? Сенби? Ооба. Мейли, ырдап бер. Биринчи колу бармагым. Эй, биякта отурат ал өзү, башка эле ырдачы. Жан, жан, жан. Бүттү деп атсаң. Чоң рахмат, урматтуу калыстар тобу, урматтуу көрөрман, Талас командасы, биз сиздерди финалда көргүбүз келет. Чоң рахмат, Таласым алтын бешигим. Талас командасы. Чындыгында могу бою кичинекей жигит Куба. Мен Мураттын жаш мезгилин окшоттум ушул жигитчи. Мындай оюндары, образы, муке. Тура элеби? Мага кошулсаңыздар кол чаап коюңуздар. Ийгилик. Талас командасы өз ыраазычылыгын жаш ишкер активист Молдогазиев Темурланга билдиребиз дейт. А биз сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Кийинки команда ковбой стилинде KG Тур командасы. Биз голубойлорбуз. Ковбойлорбуз десең? Ооба, ковбойлорбуз. Кечир жаным. Ош шаарынын келечеги жок экен. Неге жок? Келечеги бар. Мен бая көрүп келдим, бузуп коюптур келечекти. Аны эмне кыласың башыңы оорутуп? Аны чече турган адам бар. Ким чечинтет экен? Чече турган дейм. Ошо бирөө жарым чечинтиш керекпи? Ар бир ковбойдун өзүнүн аты болот. Эшегичи. Ар бир адамдын аты болот дейм. Ар бир адамдын эшеги деле бар да. Менин атым Артур Базелин. Мен адамдарды дарылайм. А, сен ошентип иштей белең. Мен сени туура эмес жака пайдаланып жүрүп. А бунун аты Жыттанган Исхак. Эй, дагы бир жолу Исхак десең, таарынып калам. Жыттанган дегенге таарынбайсыңбы? Жок, ал туура эле. Мен сен аркылуу аялыма кат жөнөттүм эле. Кана ошонун жообу? Мына. Бул эмне пустой? Аялың сени игнорить этип атат. Анда жанакы катты барып өртөп сал, удалить у всех кылганым болсун. Оштун атактуу ковбойлору бул жакта отурушат. Вон там сидит мягкий подушка. Чо за ковбой? Бул Элдияр ковбой. Бул маданият башкармалыктын жетекчиси. Кабинетте эле отура берет. Элдияр, секретаршаңа жаман тийишсең керек, а? Эй, бунун секретаршасы эркек бала. Ошо, жаман тийишсе керек ошого. Это девушка брак. Не? Чо за кыз брак дейм. Чо за ковбой? Бул ковбойка. Бул Айжамал деген ковбойка. Она очень хорошо поет. Пьет? Поет дейм. А, Айжамал, тогда после игры вместе пьем. Эй, поем десең? Жо, сен поем болор, мен пьем эле. Это четыреглазная красавица. Чо за ковбойка? Бул Аселя ковбойка. Өмүрүм! Бул Аселя бойдок. А, менин бетиме чыгып алган ушулбу? Эй, ал бойдок бүдүр. А. Бул бойдок Асель. Ну, по-любому она красивая ковбойка. Бойка! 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 Э, бул башка кино. А, башка кино. Это көрүнөр көрүнмөс. Көрүнөр көрүнмөс. Чо за ковбой? Бул Жеңиш Айтиев ковбой. Бул не көрүнбөй кетти? Көрүнүп эле жүрөт, просто көрүнмөгөн иштерди кылыпты. Это худой богатый. Бородатый мальчик. Чо за ковбой? Бул Умар кыргыз. Не, бунун орусу дагы барбы? Ооба, орусу бар, бели ооруйт, башы ооруйт, буту ооруйт. Эй, ты, гребаный задница. Арашан кой. Хуйндай акцент. Автомат коробка. Это черно-белый эффект, который у него лицо тоналка. Чё за ковбой? Бул Мурат ковбой. А, Мурат, я тебя видел последний раз каменного века. Ну, ты по-любому легенда. Бонаква. Фьюсти. Кола. Пепси. Мурат Секси. Это, который у него лицо горы, бүдүр-бүдүр. Чё за ковбой? Бул Кадыр ковбой. Кадыр ковбой. Мен сени дуэлге чакырам. Мен сенге вызов таштайман. Мазаңны качырып кояман. Эй, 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 эй. Кадырга тийбе. Мен ага тийгидей кыз белем. Бүгүнкү оюнду утуш үчүн кандай жолдору бар? Эки жолу бар. Кандай? Бирөө асфальт жол, бирөө таштак жол. Таштак дебечи, жаман жагымсыз угулат экен. Кечээ магазинге кирип, продукт алуу акчасын которсом, «Вам нужен чек» дейт. Чекпейм деп кетип калдым. Э, келесо, ал сенин канча сотик чегиң бар деп сурап атам. Жок, мен машинамдын чеги жана элек. Азыр эле башка нерсени сүйлөшүп аттык эле го. Чегип алдым да. Анда чегип алып үйрөнгөн бий менен баштайбыз. Спасибо большое. Оюндун аягында мээрим алмашып кетиптир. Кайсы мээрим? 95 өзгөндүк. Ош шаарынын мээри алмашып кетиптир дейм. Кайсыл курс менен алмашыптыр? Теңгеби, сомбу? Кейиштир, чоң рахмат. Кашымды кагып астанып, өзүң менен ачык асманып, көз карашың мага таштагын, сулуу жигит шашпагын. Кейжутур командасы стиль жаккан болсо, бир кол чаап коелу, туугандар. Чындыгында мыкты, көз тийбесин. Финалда күтөбүз. Кейжутур командасы өзүнүн ыраазычылыгын «Тапсаң сеники люмбар» Бектур Урматбеков агабызга билдиребиз дейт. Рахмат, уланталы. Кийинки команда алдыңыздарда, жана дагы айткам, ажообуздун жергесинен келген Балыкчы Сити командасы. Байке, катамаран мен саткан эмесин, өлүп кетейин. Э, кайда катамаран, эй? Эй, жигиттер, кантет, эй, кебетиңер, эй? Эй, биякты Ош шаары, Оштун эли аябай маданияттуу, түшүнбөйт мындайларды. Болбойт, вообще. Анда, жигиттер, мен бир айтар сөзүм бар. Айт. Мына көңүлдүү жигиттердеги көпчүлүк команда Эгемен Клабта ойноп атат, туурабы? Ооба, туура. Көпчүлүк команда Эгемен Клаб, көңүлдүү жигиттер, Эгемен Клаб, көңүлдүү жигиттер. Э, биз Балык Сити мына көңүлдүү жигиттерде эле ойнойбуз. Биз эч жака кетпейбиз, көңүлдүү жигиттер келдик, ушул жерден көбүрөбүз, жабырабыз, жабырабыз. Жабырабыз. Кадыр акени эч качан сатпайбыз. Сатпайбыз. Только көңүлдүү жигиттерде ойнойбуз. Только көңүлдүү ойнойбуз. Кадыр байке, Кадыр ака, кайдагы ата. Сизди кучактап коеюнчу, Кадыр ака. Жигиттер, мен Кадыр атам бейишке алып барам да, бейишке алып барам. Апасы да алып барат ал. А, атасын да алып барат, атасын да алып барат да. Э, турчу, жөн, турчу. Э, эмне даярдандыңар билесиздер? Э, бизге мындай бир Оштон авторитеттүү бир адам керек бизге. Оштон бир авторитеттүү адам керек. Мен керекмин силерге. Мэр эмес, мындай бир башка бир авторитеттүү адам керек да. Жок, мен керекмин дейм. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Общий. Сизге суроом бар да. Бер суроом. Үйүңүздү саттыңызбы? Саттым үйүмү. Канчага саттыңыз? 150 000 долларга саттым. Депутатка 150 000 доллар эле кеттиби? 300 000 доллар кетти депутатка. Просто жарымын жабып турдум азыр. Калган иштеш керек. Эмне болду өзү? Эмнеге келдиңер силер көлдө? Көңүлдүү жигиттер жарым финал болуп атат. Жылдыз алыш керек да. Жылдыз алыш керек? Жылдыз алыш керекпи? Ооба, жылдыз алыш керек. Канча турат экен жылдыз? 150 000 доллар турат экен. 150 000 доллар? Ооба, 150 000 доллар турат экен. Аны сатып албай элем да, ойносоңор деле болобу экен? Болот, болот, болот. Болот, калыстар тобуна жагыш керек да. Ушуларга жагышыңар керек. Ооба, ушуларга. Анын үчүн бир эле жолу бар, жигиттер. Анда силер оштук болуп ойношуңар керек. Оштун балдары болуп ойношуңар керек. Мисалы үчүн, сен атың ким? Элдар. Элдар? Ооба. Сен Элиор болушуң керек. Болду, ака. Кимсиң? Элиор. Сен Элиорсуң, Шайт-Төбөдө жашайсың. Болду, ака, болду. Каерде жашайт экенсиң? Шайт-Төбөдө. Шайт-Төбөдө жашайсың. Сенин атың ким? Нурдөлөт. Нурдөлөт? Ооба. Сен Нодыр болосуң. Хоп, ака. Сен Онадырда жашайсың. Хоп. Каерде жашайт экенсиң? Онадыр. Онадырда. Сенин атың ким? Аваз. Аваз? Ооба. Жок, сен Аваз эмес, Аваз болосуң. Аваз. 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 Аны а менен айт. Аваз. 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 Жок, мындай жинин келтирбей айт, мындай. Аваз. Сен Авазсың. Аваз. Сен Калин көчөдө жашайсың. Болду. Сенин атың ким? Исламбек. Сен Исламбек бойдон кала бер. Сен Исламбек кафенин айланасында жашайсың. Болду, ака. Түшүндүңөрбү? Болду. Ушинтип ойносоңор, утасыңар. Болду. Азыр мындай кыласыңар. Короче, иш бар, жигиттер. Исламбек, сен үйгө барып кичине тамак аш бышырышың керек болуп атат. Болду, ака, болду. Аваз, машинанын ходовойлорун жасап Болду. бересиң. Нодыр, ачык айран кыласың сен. Хоп, ака. Сен кийим кечелерди үтүктөйсүң. Болду, ака. Сүйлөштүкпү? Кеттик. Кеттик. Жүрүлө. Эй, эй, биз азыр ойношубуз керек. Биз мындай калыстар тобуна жагып, мындай медаль алышыбыз керек. А, ойношуңар керек. Биз ооба ойноп алалы. Ондо оюндан кийин сразу алып кетем. Болду, даяр болду. Болду, ака. Эми Ошко келипсиңар, мен оштук акеңер катары бир силерге мындай акалык кеңешим айтып коеюн, а. Укаларым, эсиңер болсо, депутатка койбогула. Болду, ака. Түшүндүңөрбү? Түшүндүк, ака. Түшүндүк. Ийгилик анда оюнга. Ийгилик. Мейлиңиз, мейлиңиз. Ийгилик. Общий ийгилик. Анда эмесе ушундай жагымдуу маанай менен Балык Сити командасы, биз баштадык. Көрөбүз, Икрам байкебиз таң атпай күзгүгө кантип каранат. Так, красавчик, болду, болду. Күзгү, күзгү, айтчы, мен сулуумунбу же Кадыр сулуубу? Албетте, экөөң тең сулуу эмессиң. Эй, мени сындырып эле салгылачы. Кадыр байкебиздин аябай страшный түшү. Эгемен Клаб. Бейиш. Нелегал. Эмилис Налиев. Ай, Икрам! Эй, кара дубан просмотр канча болду, карап койчу. Чоң рахмат. Ушу калыстар тобу бизге бир медаль берсеңиздер, ушу медальды көлгө алып барып эс алдырып келсекпи, жигиттер, э? Жакшы болмок да ушул. Чоң рахмат, Балыкчы Сити командасы болду. Чоң рахмат. Эй, бизе жакшысына койчу. Ош шаарымдын талатосу, ширин шорпосу. Онадырлык кыз жасайт, эй, лагман сорпосу. Ош Балыкчы Сити командасы, Альянс Мебель, Суши Шарк, Келечек жаштар ынтымагы, Ош шаарындагы Мажор костюм, Залина Китс магазинине, Асыл мырза агайыбызга жана ата энелерибизге, Ак Тилек байкеге чоң рахмат. Кош келгиле, жигиттер. Биз улантабыз. Кийинки команда алдыңыздарда Теңир Тоо, Нарын облусу, Байкемдин достору командасы. Адик байке. Адик байке окшойт, эмне болду биякта? Адик байке. Эмне түш? Уксаңар. Акырын болуп уксаңар, жаз келип, жалбырактар, дарактар жалбырак байлап, чөп чыгып, кар эрип, кардын астындагы майда-майда Кадыр, майда-майда икромдор чыгып, көңүлдүү жигиттерди өткөрүп атканын карасаңар. Адик байке, Нарындан издеп жүрбөйбүзбү сизди? Бас кеттик. Жок, жигиттер. Мен Ошко күйөө аламын. Бул жерде мен Нарында көрбөгөн сыйды көргөм. Нарында барсаң стройка, мал карамай, жер казмай, а бул жакта төрт катар төшөктө отурам. Эчтеке иш кылбайм. Мен бул жерден жаным жай алган мен. Оштун күйөө баласымын. Алып берчи алдыгы лаганды. Не? Лаганды алып берчи. Нени? 5000 алып берчи. Тазикти алып берчи, тазик. Мен чүгүрү жакшы көрөм, курут жейм мен, коро жейм мен. Мен билдим, буга оштук кирип кетиптир. Кандайга Икром байке жардам берет мүмкүн. Наоборот, киргизбей ал. Чыгарыш керек, карма. Чыгара ал. Эй, эмне болуп атасыңар? Эт. Көш. Беш бармак. Аш. Кымыз. Чалап. Эй, өтө күчткө чыкпай атат. Музыка. Абасы кылычыктанган, ак күмүш темир курчанган, нарыны алтын бешиге. Нарын, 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 нарын. Эмне болуп атабыз, жигиттер? Ошто көңүл жигиттер, полуфинал. Кандайсыңар, кайын журт? Эй, жигиттер, Ошту сагынып турбуз, э? Ошту сагынып калып турбуз, эй. Оштун абасы жагат да, карасаң, жыттасаң мындай. Самса жыттанып турат, эй. Мындай биягын жыттасаң, аш жыттанып турат, эй. Мындай кымыз жыттан, кымыз? Ал менден. Мындай жытты перегар? Ал Кадыр байкеден. Кош кел менин ош шаарыма, оз тий менин көк чайымдан. Мурдагы Ош шаарыбыздын мэри Нарынга барып калса кандай болмок? Садыр Нуркожоевич, биякта снос кылчу деле эчтеке жок экен, бияка наоборот салыш керек экен. Бирок талаа кенен чуркаганга жакшы экен. Биздин кийинки тамашага уруксат болсо, Умар мырза, сиздин жардамыңыз керек эле. Бул жака сахнага чыгып берип койсоңуз, сизге же ошо тамашаны жөн эле коелу? Жөн эле коелу. Отмена, отура бергиле. Кадимки эле ат сарайда, орусча айтканда конюшняда эки жылкынын маеги. Брат, сен кайсы жылкысың? Экинчи. Өзүңчү? Нормально окшойсуң, мен 2018. Стоп. Ошибка. Беке, койчу, сен токтотчу. Соңунда айта кетчү нерсе, биз көңүлдүү жигиттердин алкагында Ош шаарына экинчи ирет келип атабыз. Ал үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Ар бир келген сайын Ош шаарын биз ушундай сүйүүбүз күчөп баратат Ош шаарыначы. Бул шаар бизге абдан жагып баштады, ушундай сүйүп баштадык. Эми бир жолу келсек, окончательно сүйүп калчудай болуп атабыз. Ошон үчүн, урматтуу калыстар тобу, финалга дагы келип кетеличи. Байкемдин достору? Жок. Акамдын достору. Нарын, рахмат. Ака деген оозундан соруп койсом. Вы хотели мяса, вот вам вид по-нарински, мой калорий чисто. Байкемдин достору, Орто Азиядагы эң алдыңкы финансист жана инвестор Данияр Назаралиевке терең ыраазычылык билдиребиз дейт. Бар болуңуздар. Рахмат. 2023 жылкы сезондун чемпиондору Лидер командасы. Көңүлдүү жигиттер, көңүлдөштөр, кандайсыңар? Ойношуарлар барсыңарбы? Бутунда варикозорлар укпай атат. Көптөн бери Ошко келбей, Ошубузду сагындык, Ошту сагындык. Мосту сагындык. Мостун астын сагындык. Мен дагы сагындым. Сен эми биринчи мен сагынып койдум. Жигиттер, сүйүнчү. Мен антик кино ачайын деп атам буюрса. Ай, молодец. Бирок мээр жаап коет. Жабылып кетесиң. Жабылып кетесиң. Мен Оштун бир мощный секретин билип алдым, Кандай? Не атсаң да бир нерсе ата деп айтып койсоң жабылбайт экенсиң. Ошол үчүн жаштар, Убайдулла ата антик киносуна кош келипсиңер. Калыстар тобу, карагылачы мына. Айжамал Кабылова эжекебиз келип калыптыр, Айжамал эжебиздин сага эмнеси жагат? Сулуулугу. Сагачы? Улуулугу жагат. Ыры эч кимге жакпайбы? Токтогулдун ботоюн чертип койчу улгайын. Токтогулдун ботоюн чертип койчу улгайын. Эй, жигиттер, мына Оштогу келечек базарды Кадыр деп өзгөртүп тартайлы. Э, кой келечи, ой, кадыр бузул деген сөз кетет, э. Актерскийиңе наалат. Мына бузулуп кетти демекчи, мына Жеңишбек Айтиев акабыз дагы бузулуп кетти. Ооба, мурун эле. Мурда «Атаң барбы, апаң барбы, эйтип койчу тансага» деп ырдаса, мурда азыр «Апаң барбы, апаң барбы» эле деп калыптыр. Зорго турдуңар, а уктап калыпсыңар эле. Ака, могу жерде уктап атат бирөө. Биз бүгүн финалга өтөбүз. Өтөбүз, э. Бизде көңүлдүү жигиттерде биз жарым финалдан биринчи орун менен өтөбүз. Бизде үч жылдыз барбы? Ооба, биз ушул оюнга чейин үч жылдыз топтоп койгонбуз. Мен аны айткан жокмун. Сахнада үч жылдыз турган жокпу, көкме? Ушунчалык звезда болуп кеттик. Көчөдө баса албай калдык, э. Неге? Кечээ бутка кичине тренировка көрүп койдум эле. Умар. Умарчик. Умальник деп коеюн. Тамаша. Умар. Умар не дейт элем? Умар, келчи. Келчи жаным. Умарым. Гел. Гел, гел, Келчи, бир Гел, гел, гел. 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 Тур, тур, тур. Азыр кимге келет экен? Кел, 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 кел. Элдерке каерде отурат, караңгыда көрмөйт. Ой, Элдар уулум, кара жаным, кел, оппа кылам, оп. Кел, оп. Опа! Ма, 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 ма. Опа. О, мен опа кылайынбы? Опа! Бу Элдияр канчага ырдайт? Бул Ош шаардык маданият башкармалыгынын башчысымиш. Жок, мен канчага ырдайт деп атам. Аа, канчага ырдайсың? Канчага ырдайт билбейм го, бирок бүгүн ырдайт. Мә. Ырда дейм. Туугандар, Элдияр ырдап берем деп атат. Кана, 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 кана. Мэриядагыларды ырдатабыз биз. Анау Кадырбы? Кадырмиш го. Кадырмиш. Тойго канчадан чыгасың? 500. Чыкчы. Мисалы, элестет, тойдо турасың да, өкүл атага сөз берчи. Өкүл ата ким? Мен өкүл ата сөз берчи. Эки жаштын өкүл атасы Нурдин мырза сүйлөсүн. Жа, койчу, чынчы. Так, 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 так. Ким калды? Айжамал эжекем менен Асель эжекем келип калды, жаркырап жайнапчы. Эжекелерибизге бир эки букет болбосунбу мүмкүн болсо? Мүмкүн болбой калды окшойт. Жарып атабыз, ай. Кадыр, берге. Берге. Берге, берге, берге. Демедечи. Лидер командасы анда эмесе кеттик деп катты айтчы ана бир. Лидер командасы анда эмесе кеттик. Кой, кой, койчу, болбойт бул. Неме кыл? Мындай жанды мындай ноунеймде ойногонуңун билдирип, мындай бир профессионал экениңин билдирип, бир катуураак. Лидер командасы кетти. А мына бала. Жеңиш Айтиев байкебиз белгисиз бир иш чарада. Атаң барбы, апаң барбы, айтып койчу тансага. Эжең барбы, сиңдиң барбы, айтып койчу тансага. Жеңишка ака, бер детдом десеңиз. Көрүнгөн жерде 3000 сом берсе, ырдай бербеңчи, ака, э. Сулайман тоодо болгон окуя. Кел, жаным. Охо, экөөң чечинип алыпсың го. Көрөбүз, жеңил ойлуу кыз менен болгон маек. Охо, кызым, жеңилсиң го. Достор, фантазияны жандырабыз, тамада сот болуп калса. Кыргызда соттун атылык, кыргызда соттун башылык, кызыгын билбес дүйнөнүн бул сот сыйлабас макулук деп атпайбы? Катуураак кол чаап берсеңиздер, Бека укабыздын сотун баштап берсек. Анда эмесе Айжамал Кабылованын жар-жарынын коштосунда кылмышкерди Беканы тосуп алалы. Сот кут болсун, жар-жарай, кармагыла жакшынакай, 5 жыл, 10 жыл кетесиң, өз убалың өзүңө. Давай. Кылмыш болгон жердеги биз күбөнү тосуп алмакчыбыз. Ана жөн келбей бийлеп келе, жакшы билесеңиз, татуировкага сертификат. Так, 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 так. Эң бал мен көргөм урдаган. Урдаган. Аз сотпо, туруп туруң, а. Апа. Оу. Бул сүйүнүчтүү эмес, кайгынын көз жашы. Балаңыз мына майда чүйдө тоок-поок урдап кармалган жок. Килейген жаркыраган машина урдап кармалып атат. Бул да сиздин тарбияңыз кантсе дагы. Ооба. Туруп туруң, апаке, азыр сот болот, а. Ай, жакшы, молодец. Жаш балдарды алып отуруңуздар, азыр мына решеткага кирип кетсе, биз жооп бербейбиз. Кылмышкердин бирачкасы азыр мына жакта бир тууган бирачкасы ырдап берем деп атат. Кылмыш, кылмыш деп коет. Кылмыш адамды жеп коет. Этияткан болбосоң, камалып кеттиң деп коет. Бек ака, жакшы отуруп чыгың, мен сизди күтөм, ака. Ай, молодец, молодец. Мен да сага мына бомба ана Зайнапты жардырып, я молодец. Ай, жакшы, мына кыргызда уруң ким деп сурай берсе, Беканын үйүндө уруң ким деп сурай берсе, Бека деп жооп беришет экен. Тарс эткендин баары пистолеттин огу, албетте. Анда эмесе биз мынакей коллектив жааматына сөз берели десек, милициялар кармап кетет деп келбей коюшту. Ошон үчүн биз аяшталарына сөз кезегин бермекчибиз. Сиз жанагы апага жаман окшойсуз го, эмне дейт? Атанын уулу болдуң сен, Бека. Атаң 40 жылкы, 60 жылкы кармап, уурдап тутулган эмес. Сен бир машина уурдап тутулуп калдың. Уулум, сен уру болоруң мен 7 жашында билет элем. О, Бекон айдын 7 чүкөсүн уурдап кеткенден бери уже билем сен уру болоруңучу. Мына шуткалар нарындыкындай эле болду. Давай, кире бер. Фонтанчик с черным дельфином и в жизни видит лишь раз. Ай, рахмат. Анда эмесе биз мынакей өкүл атасына сөз кезегин берели деп атсак, Москвада камакта болуп келе албай калыптыр. Анда эмесе өкүл атасынын атынан катуураак кол чапсаңыздар, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлжигит Садыбековду тосуп алабыз. Малолеткадан келдим. Ассалам алейкум, Ош шаары, кандай, жакшыбы? Түрмөдөбүз го, кетишип койгула. Бека укам, сот кут болсун. Сотторуң сотко улансын. Сенин тилегиң өмүр бою камалыш экен. Мына, кудай буюрса, түрмөдө бир күн, 2 күнгө эсептелди. 2 жыл чыдасаң, чыгып кетесиң. Молодец, укам. Э, булар кимдер? Түрмөдө отургандарбы? Э, ооба. А, тааныдым. Мына Жеңиш, чыга элексиңби сен дагы деле? Бул акилметр уурдап камалган да. Акилметр уурда эме, жылкы уурда, кыз уурда, мындай бир. Айжамал, кандай? Женский колония тынчпы? Жакшы, эң сонун. Мурат эмне жоголуп кетти десе, камалып кетипсиң да, 75. А, жакшы. Мына Умар кыргыз дагы келди, карап коюңуз. А, бул баягы үйлөрдү сатып, ошо алдабай сат деген, мында камалып кетиптир. Кадыр кандай? Кара дуба теппей калып, түрмөгө охрана болуп алыптыр го. Көңүлдүү жигиттер лигасынын 2023 жылкы чемпиондору Лидер командасы болду. Чоң чоң рахмат. Алмаз Аманбаев агама да рахмат. Өзүнүн ыраазычылыгын «Тапсаң сеники» Люмбарга, Самат Эркинбековго, Умар кыргызга жана Руслан Сторго билдиребиз дейт. Чоң чоң рахмат, мыкты. Байкуштар, жарым финалга чыкпай сахнаны сагынышыптыр, азаматсыңар. Жалпы командаларды сахнага чакырабыз, келиңиздер. Мүмкүн болсо, урматтуу көрөрмандар, бир 3 мүнөткө сабыр кыласыздар. Финалга кайсыл командалар жолдомо алат, кайсыл командаларды биз сиздер менен биргеликте финалда көрө алабыз, бир азга сабыр кыласыздар. Урматтуу калыстар тобу, мен дагы бир жолу эскертем: буга чейин Элдин балдары командасында жылдызчасы жок, Геол Стайл командасында эки жылдызча, Талас командасында бир жылдызча болгон, Кейжи турда бир, Балыкчы Ситиде эки, Нарын байкем достору бизде үч жылдыз бар деп кенен келишиптир, үч жылдыз жана Лидер командасында үч жылдыз. Негизи төрт команданы финалга алышыбыз керек болчу, бирок эми биз жигиттер менен жетекчилик кеңешип, беш команданы чыгарууну туура көрдүк, анткени финал бир аз кызыктуу болсун, мүмкүн болсо, региондордон да келип командалар катышсын деп ой пикир. Урматтуу калыстар тобу, кеңешиңиздер. Ага чейин бирден бүгүнкү оюн тууралуу, жарым финал тууралуу кыска нуска ой пикир билдирсеңиздер. Микрофон барбы, урматтуу калыстар тобу? Микрофон жеткиребиз, мүмкүн болсо, бир микрофон болду, Кумарбек алып баратат. Калыстар тобу, кеңешиңиздер. Алдыңыздарда беш медаль бар, ал албетте финалисттерге гана тагылат. Анан биздин ата мекендик өндүрүш Алайкудан жакшы, мыкты пакет белектерибиз бар, бирден командага тапшырабыз. Ой пикир билдирели. Микрофон ким жанына келди? Четтен баштай беребиз. Султан Рахманов, бүгүнкү оюн тууралуу бир кыска нуска ой пикир. Чоң рахмат. Бүгүнкү оюн мощный болду өзү. Ар оюнда келгенде, оюндан кийин бир 2 жума, 3 жума мен досторумда, коллективке, үй бүлөдө ушу приколдорду, жаттап алган приколдорун таштап жүрөм да. Анан сенин эмоцияң свежий экен деп коет. Эми видеодон, Асат Медиадан көргөн бул башка, бул жака келип туруп көргөн бул өзгөчө оюн да. Эми албетте, бүгүн сюрприздер өтө көп болду. Айрыкча эң күчтүү сюрприздерди айтпай эле коеюн, бирок кыздар молодцы. Ушунча кыз болуп туруп, дух вагон экен. Силерге рахмат. Султан Рахманов, чоң рахмат. Айжамал Кабылова. Жаштар, жигиттер, командалар, чындыгында Кадыр жана башында айткандай, чындыгында башка форматта уже өнүгүп өсүү деген. Мен КВНге көп жылдардан бери келе элекмин. Бүгүн байкадым, аябай сонун биз жыргап отурдук, баардык нерсени унутуп, бүгүн мына ушул драма театрда, ушул жигиттердин оюнунда жашадык да. Баарыңарга ийгилик, жигиттер. Өзгөчө азыркы могу Лидер командасы, молодцы, жигиттер. Кыздар, аябай азаматсыңар. Анан баарыңар экиден, үчтөн экенсиңер. Мына ушул элдин баласы өзү чыкты. Азаматсың. Чоң рахмат, Айжамал эже. Буюрса, оюндарга чакырып турабыз, келип туруңуз. Жеңишбек Айтиев. Чоң рахмат. Өтө жакшы болду оюн. Биздин Ош шаары дагы бир аз күлкүгө саякатка чыгып, өзгөчө юморлор болду. Чындыгында, бүгүн кадыр өсүп атат. Айжамал туура айтты, дагы силердин өсүшүңөрдү каалайбыз. Буюрса, ушу Мурат, Икрам кадырлардын түбүнө силер жетесиңер. Анан бүгүн чындыгында жакшы даярданыпсыңар. Анан анча мынча обедтен кийин дагы даярданганыңар дагы байкалып турду. Мен баа бергеним, мен кыздардын ушундай сахнада ачылып, сүрдөгөн да жок, сүйүнгөн жерде сүйүнүп, сүрдөгөн жерде сүрдөп, бирок элге сонун өздөрүнүн даярдыгын көрсөтө алды. Дух, иним айтмакчы, вагон экен чындыгында. Мырзанын ролун жакшы аткарат экенсиң, сен эркек болуп туруп керек кыздарга. Анан Нарыннан келген, Таластан келген, Балыкчыдан келген жигиттерге, силерге Ошко куш келипсиңер. Юморуңар сонун, дагы керек. Лидер сөз жок деги эле. Бүгүнкү оюн сонун, кадыр. Чоң рахмат. Четтен Умар Кыргыз, сиздин оюңузду билели. Ассаламу алейкум. Баарды мыкты, лидер жана геол стайл өзгөчө, молодцы. Анан Кадыр байкеге QR код жөнөтөсүңөр, Кадыр байке өзү которуп коет. Ал үчүн сиз мага которушуңуз керек да, Умар мырза. Аны кылабыз. Албетте, тамашалайбыз. Кыска нуска болду. Асель Касымова. Чоң рахмат. Биринчиден, ушул жерде алыстан ат ардып келген жигиттерге, сиздерге рахмат, ошончо убактыңыздарды бөлүп келдиңиздер. Ал эми бул жерде балдарды бири бириңиздерден бөлбөй эле коеюн. Мен айтпасам деле, эл өзү күбө болуп турат. Бирок араңыздардан эң мен ыраазычылыгымды билдирип, мактагым келип турат мына эки кыз. Кол чабуулар болсун. Кыздар, молодцы, абдан такшалыпсыңар. Кежи тур, лидер жана башка, жана башка, баарыңар сонун даярданыпсыңар. Ийгилик, чоң рахмат. Рахмат, Асель Касымова. Негизи бул кыздар командасы башында төртөө болчу. Анан жана өздөрү айтпадыбы, экөөсү турмушка чыгып кетти деп. Кечээ эле бир кызын узатышкан. Жумагүл, бул Өзгөндүн кызы, Аида Кадамжайдын кызы. Финалга чейин мүмкүн болсо, жигиттер тынчын албай тургула бул кыздардан. Андан кийин буюрса, турмушка узатабыз. Мурат Жалиев. Рахмат. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Мына бул командалар вообще сонун. Мен эми көптөн бери бул чөйрөдө жок болгондугу үчүн бүгүн прям рахат алдым болобу. Ооба. Орусча үйрөнүп калгам байкын. Бүгүн рахат алдым чындап, көз тийбесин. Вообще супер. Мен ойлойм, бул Кадырдын мээнети. Командалардын жаккандан кыздар молодцы, конвой молодцы, лидер молодцы. Талас, Көл, Нарын, куш келипсиңер. Алмаз, красавчик балам, молодец. Чачың өзгөчө. Анан бизди жана, как оюндун башында айтып кетти, No Name командасынын сахнага чыгышына дагы өтө бир себепкер болгон инсан Сули устат, ассаламу алейкум. Рахмат. No Name командасы, биз эми кыска тарыхка токтолоюн. Биз Ош технологиялык университетинен түптөлүп, анан кыргыз КВН ойнойт болчубуз. Ошол кезде шаарда башка лига жок, айла жок келип орус лигага катышат элек. Командалар бүт баары чыгып орусча күлдүрсө, биз чыгып алып кыргызча урат элек. Тарс тарс. Султан дагы кээ бир шуткаларды түшүнбөй, мынтип биякта карап. Ошол доор, ошол мезгил артта калды. Азыр мен эми бир аз орусча билет элем, сүйлөйт элем, бирок Мурат кыйналат болчу да. Жок, Йома орус мектепте окуган, Кадыр кичине орусча сүйлөйт. А менин кызматым Сули КВН алып барганда шырманы ачып чыгат элем аркасында. Кийин кыргызча оюн болуп, анан Кудай берди го. Көз тийбесин, тамашодон бактыбыз ачылды. Элдияр мырза, биринчи кыска нуска ой пикир, анан акырындап жыйынтык. Негизинен командаларга терең ыраазычылык. Баарыңар азаматсыңар, жакшы. Дагы дагы болсо жылыш, өсүш деген маданиятка салым кошуп келатасыздар. Чоң рахмат ал үчүн. Дагы да мен ойлойм, мындан дагы көбүрөөк, мындан дагы тереңирээк, дагы жаңы жаңы ийгиликтер, жаңы жаңы жаратуулар болот деп ойлойм. Кадыр мырза, сизге терең ыраазычылык. Ушундай Ош шаарында, деги эле ушул биздин кыргыз элинде ушундай көңүлдүү жигиттер долбоорун ушинтип көмүскөдө калтырбай көтөрүп, эл журтка даңазалап атасыз. Сизге терең ыраазычылык Ош шаарынын мэриясы, Ош шаар маданият жана жаштар башкармалыгынын атынан. Чоң рахмат. Мен буга чейин бир токтолуп кетейин. Биз биринчи элдин балдары 0 упай болгон, буга чейин, ооба. Кыздарыбыз 2 жылдыз бар болчу. Таласта 1 жылдыз, Кежи турда 1 жылдыз, Балыкчыда 2 жылдыз, Нарында 3 жылдыз жана лидерде 3 жылдыз болгон, буга чейин, ооба. Биз эми биринчи бир жылдызыбызды биз азыр элдин балдарына беребиз. Элдин балдарына. 2 жылдыз болду. Ой, 1 жылдыз. 1 жылдыз. Бирок ошентип. Бул ошондо 1 жылдыз менен финалга жолдомо алып атат. Жок. Ал бул эмне, анан барып медаль тагып атасың? Жок, жылдыз билбейм, жылдыз бер дедим го, берип атабыз. Бер дедим. Жок. Жок, негизи финалга өткөн командалардын арасында элдин балдары барбы, жокпу азыр? Жок. Жок, Кумар, кайт, бар, берип кел. Өздөрүнө бер, өздөрүнө. Жок, негизи биз баягы баалап коелу. Да, баалап биринчи жылдызча берип атат, андан кийин жыйынтыкка өтөбүз, ооба. Чуркабай тургула, жылдызча жок бүгүнчү. Жылдыз жок экен. Урматтуу Калыс Артоонун төрагасы. Жылдыз десең, жылдыз берип атабыз да. Эсеп, сиз эмне десеңиз жарашат. Ооба. Сиз берип туруп кайра алсаңыз да жараша берет. Сиздер бузсаңыздар да жарашат. Ушул жерден токтотойлу. Саясатташтырбайлы. Кийинки биздин ошол дагы бир командага, бизде кыздарыбызга бир жылдыз деп эсептей беребизби? 3 жылдыз болду буларда. Кийин биз ошол атайын ушул бүгүнкү оюнда 3 команда аябай бизге татаал болду. Талас, Нарын, Балыкчы. Бирок көп калыстардын көп ойлору жана менин оюмча ошо эл деле бизге кошулса керек. Таласка 1 жылдыз берели деп чечтик. Талас 2 жылдыз. Кейжи тур командасы, азаматсыңар, жаңы идея, жаңы көрүнүштөр, буларга да 1 жылдыз. 2 жылдыз. Балыкчы командасына, Нарын командасына силерге чоң рахмат, бирок сонун бир аз юмордан кичине жетишпегендиктер болду окшойт биздин оюбузча. Ошондуктан кичине дагы ака-уканы көбөйтүшүңөр керек беле дейм, билбейм. Бирок жакшы. Даярдык керек, ооба. Даярдык керек. Акырында ошо биздин лидер командага дагы 1 жылдыз. 4 жылдыз болду. Лидер. Анан бул жагына эсеби чыгып калды окшойт сага деле. Эми 5 команданы финалга жолдомо кылышыбыз керек. Иреттеп акырындап айтсаңыз жакшы болот өзүңүз. Ушул 3 командадан 2-ни алып калабыз, болду ошо. Элдин балдары автоматка чыгып кетти. Ушту. Ушту. Рахмат. Сурооңор даярбы? Бир суроо. Анда эмесе кеткен командалар менен коштошуп кое берели. Алайкудан сизге жакшы пакет, сезонго ийгилик, Бишкекке ийгилик. Элдин балдары командасы, чоң рахмат, кол чаап коюңуздар. Сезон бою бул былтыркы сезондун чемпиону негизи элдин балдары. Дагы кайсы команда? Да, калгандар спорный. 3 спорный болгон командалар бир кадам. Калган командалар лидер автоматически чыкты. Лидер чуркайбыз. Финалисттер. Финалда күтөбүз. Биринчи финалист аныкталды. Азыр. Катуура кол чаап коелу. Финалда күтөбүз. Лидер командасы. Лидер командасын кол чабуулар менен сахнанын аркасына узатабыз. Финалисттерге кол чабуулар. Биринчи финалист. Рахмат. Браво. Лидер, чоң рахмат. Все, финалда күтөбүз. Экинчи жолу узаткан командабыз Girls Style, кыздарыбызга кол чабуулар болсун. Кыздар командасы экинчи финалисттер. Баарыңыздар күтөбүз. Геол Стайл командасында сахнанын артынан узатабыз. Бизде экинчи финалист аныкталды. Рахмат, финалга ийгилик, даярдангыла. Эки финалист болду бизде. Жана биздин үчүнчү финалистибиз бул Байкемин достору, Нарын. Автоматтык түрдө. Анткени буга чейин булар үч жылдыз топтошкон. Ошол себептен. Биз эми буга чейинки мээнетин да бааладык да. Албетте. Буга чейинки элге кылган баягы өздөрүнүн мээнети дагы бар экен. Анан бүгүнкүсүндө бир аз эме болсо дагы, бирок элдин сүймөнчүнө ээ болушту. Азаматсыңар. Байкем достору. Үчүнчү финалист. Нарынга салам бизден. Эки финалист аныктайлы. Урматтуу калыстар тобу. Буга чейин командалардын мээнети бар. Бүгүнкү күндү дагы баса белгилешибиз керек. Ошол кээ бирки командалар буга чейин ойноп, элди жакшы күлдүрүп, бирок жылдызча албай калган кездери дагы болгон. Мисалы, KG Тур бир оюнда ошондой болгон. Ачык айтыш керек. Суроо. Разминка. Мен бүгүн келдим го, суроо бере берейинчи мен. Ооба. Мурат Жалиевден суроо. Бирден жооп, урматтуу командалар. Ооба. Ошондо ноунеймдин сулуусу дагы деле менби? Талас командасы, сурооңузду кайталап коесузбу, Мурат байке? Ошондо ноунейм командасынын сулуусу дагы деле менби? Жок, Икрам ака. Жоопту эске алып турабыз. Еще раз здравствуйте, уважаемые дамы, балеты и короли. Привет, уважаемый мой брат. Привет, голубой. Тот, получается. Жок, он голубой, я ковбой. А, привет, конвой. Можно глупый вопрос? Получается. И өлдү го. А, давай, давай, давай. До сих пор самый красивый менби? Конечно, сиз. Грязный Мурат. Сурооңузду айтып коюңуз. Ноунеймдин эң сулуусу дагы деле менби? А буга чейин сиз белеңиз? Менимче, болду окшойт, э? Дагы бир суроо, ошо менен жыйынтыгылат. Бирден жооп болду. Кимиңиздерде суроо даяр? Умар мырза «Мен берейин, мен берейин» деп атат. Мен ушундай подстава кылышты жакшы көрөм. Умар Кыргыз. Суроо барбы? Болбосо масала айтып койсоң болот. Мукешим сахнаны сагынды. Анан жаңылык, урматтуулар, кийинки сезондон буюрса Көңүлдүү жигиттер лигасын Мурат Жалиев алып барып калышы мүмкүн. Биз сахнанын артынан тек гана уюштурууга жардам беребиз. Мурат досубуз чындыгында Тамашоо лигасы Ош филиалын көп жыл алып барып келген. Буюрса, сахнага кайтат. Кимден бир суроо? Мисалы, KG Тур өзүнүн образын өзгөртүп, ковбой болду. Силер кандай образга даярсыңар? Можно вопрос? Мисалы, силер финалга өтүш үчүн ковбой болдуңар. Башка команда эмнеге даяр? Транс болуп кетсе болот, ака. 10 секунд. Балыкчы, сурооңузду. Мисалы, KG Тур финалга өтүш үчүн ковбой болду. Силер эмнеге даярсыңар? Биз көлдөмүз да, Умар байке. Ошо чегип алган образ деп кичине ойлонуп атабыз, анан дагы көрөбүз. Талас. Талас командасы, сурооңузду кайталап коесуз. KG Тур финалга өтүш үчүн ковбой болду. Сиздер эмне үчүнгө даярсыңар? Эй, подонок! Умар Кыргыз. Кыргыз болгондон кийин кыргыздын жигити эле образ кылып эле жүрө берели, калпакты кийип. Хорошо? Биз Хорошо. ошондой эле образга даярбыз. Давай. Давай. Рахмат. Суроо жооп бүттү. Элдияр мырза, төртүнчү финалист ким болду? Биздин калыстар тобунун чечими менен төртүнчү финалист KG Тур. KG Тур. Негизи КВНдин тарыхында, урматтуулар, ушул разминка суроо жооп конкурсу көп жерде чечип келген. Кээде 0-1 балл менен дагы, кээде эки команданын упайлары бирдей болгондо суроо жооп болуп, кимдин, кайсыл команданын импровизациясы күчтүү болсо, ошол команда утуп келген, жеңип келген. Бүгүн дал ошол тарых кайталанууда. KG Турду кол чабуулар менен сахнанын артына узатабыз. Финалдан көрүшкөнчө даярдык катуу болсун, ийгилик. Акыркы соңку финалист. Жана бүгүнкү оюнда өзгөчө таланттарын көрсө, берки балаңар эмне келбей калды? Ошо сурап койсом болобу? Ал киного катышып калды. Ошо балаңар ам жакшы бирок. Эгер экөө спорный момент болуп атса, дагы бир суроо берсеңер болот эки командага. Эми болду эми. Болду. Талас, силерге терең ыраазычылык, Балыкчы командасы, силерге да терең ыраазычылык. Бирок бирөө жеңиш керек, бирөө утуш керек. Талас командасы өттү. Кел, кел, кел. Таласты дагы финалда күтөбүз. Коба. Тилекке каршы, Балыкчы Сити командасы чындыгында бизге, лигабызга быйыл келип жаңыдан кошулду. Келечек алдыда оюндан кийин жетекчилик бир кеңешебиз. Если что, финалга чакырышыбыз мүмкүн, урматтуу көрөрмандар. Эми коноктор булар. Балыкчы. Бүгүнкү оюнга келип берген урматтуу көрөрмандар, урматтуу калыстар тобу, барыңыздар кош келиңиздер. Буюрса, май айынын этегинде, май айынын аягында финалдык баскычта жолугушканча чоң-чоң рахмат. Барыңыздарга чоң рахмат айтабыз. Жашасын кыргыз юмору.